Ант беру үчүн Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Новиков Артем Эдуардовичти Борбордук трибунага чакырам. Мен Новиков Артем Эдуардович Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элемдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын.